Ассаламу алейкум, туугандар. Жана бир сонун товар учурады менде, карасаңар. Алды менен булардын товардын кичик чоңун көрсөтүп коеюн. Мына материалын карайсыздар, туугандар, материалы болсо мына люйхыжин да иштелген, аябай жеңил, өзүнүн оорлугу болсо 6 килограмм гана чыгат. Мына ушунчалык алып жүргөнгө да аябай мыкты. Карасаңар болот. Муну аэропланга салганга атайлап иштетилген, 6 килограмм гана чыгат. Аэропланга алып жүрсөңүздөр болот. Мына качестволорун карайсыздар, өтө сонун. Карасаңар. Мен азыр буну ачып силерге көрсөтөйүн, туугандар, Өтө сонун чыккан, качествосунан кадыржан болосуздар, мына. 我们这个 Буну кандай ачабыз деген кезде, мына бул жерди карайсыздар, мына. Буну буяка 没关系， түртүп туруп, бул жерин бассаңыздар эле ачылат, мына. Көрдүңөрбү? 没事，我可以拿到厂里去找，找厂里。 Ачкандан кийин дал ушундай болот, мына көрсөңүздөр болот. Аябай сонун. 这个是188， Качествосунан кадыржан болосуздар, туугандар. Мунун алдында сала турган жерлери бар. 对吧？ Көрдүңөрбү, чарыктарын карагыла. Өтө жакшы. Бул жерин өйдө кылып коесуздар, мына. Өйдө кылып койсоңуздар тура берет мынакей. Мындай кылып туруп коюп берип койсоңуздар өзү жатып калат дегендей. Бунун дагы бир жакшы жери, мындай жаткырып алсаңыздар да болот балдар да, мынакей. Көрдүңөрбү? 女的， Жаткырып алсаңар дагы болот. Анан артында бул жери бар. Бул жерин тартып койсоңуздар. Бул жерин өйдө кылып тартып чыгарып коесуздар мындай. Көрдүңөрбү? Чыгарып койгондон кийин мындай олтургузуп алсаңыздар болот, мындай эгиз болот. Коюп берсеңиздер, мына жаткызып аласыздар. Анан алдын тартып коесуздар мына. Көрдүңөрбү? Өтө сонун, качествосунан кадыржан болгула, туугандар. Өтө сонун чыккан, 6 килограмм, ойлогулачы, эң жеңил араба. Деген сонун. Материалын деле көрсөңүздөр болот, туугандар, эми иштелген материалын карагыла. Мына иштелген материалдарын карагыла. Карагыла. Анан муну жыйнаш дагы өтө оңой. Муну тарттыңар. Дагы эле окшош. Мына бул жердеги кайгөнүн буяка түртүп туруп, азыр силерге жыйнап берейин. Мынакей. Бассаңар эле болду. Кичинекей болуп калат. Басып койгондон кийин мына 6 килограмм ушунчалык гана болот. Алып жүргөнгө да аябай оңтойлуу. Эгер ким керек болсо кабарлашып алып алсаңыздар болот, туугандар. 6 килограмм. Азыр дагы силерге дагы бир аптан деп көрсөтөйүн. Ушунчалык эле 6 килограмм оорлугу. Алып жүргөнгө аябай сонун. Буну ачыш да өтө оңой. Мен азыр силерге ачып көрсөтөйүн. Бул жерин буяка кыласыздар. Буну басасыздар. Көрдүңөрбү? Мынакей. Мындай сонун. Малдарын теңшегелі болот, көрдүңөрбү? Мына жерин өйдө ылдый кылып теңшеп алсаңар болот, туугандар. Эгер кимге керек болсо кабарлашып алып алсаңыздар болот, Баазы болгон аябай арзан. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Бүгүн ушул күндө, ушул убакытта ИВда жарманка болуп атат, туугандар. Өзүңүздөр билесиздер, жарманкада заводдун баары жогу келет. Мынау шамалдыргыч заводдор да келип алган да. Көрсөңүздөр, мына такыр чоңу, кичиги ар түрлүүлөрү бар. Эгер ушул тууралуу бизнес иштесем деген туугандар болсоңуздар, кайрылсаңыздар болот. Мен завод менен тикелей пример сүйлөштүрүп иштештирем. Мына көрсөңүздөр, Мыналарды карагыла. Булардын болгону 200 сом болот, туугандар, 200 сом оптом баасы. Көрдүңөрбү? А бирок силер базарда алган тиги 300 сомго алат экен деп уктум мен Кыргызстанда. Аларга окшогон начарлар эмес. Качествосун карайсыңар, туугандар, Мына иштелишин карайсыңар. 200 сом заводдон прямой иштешем дегендер кайрылгыла. Такыр завод пакет товарлар азыр жерменке болуп атат, туугандар, көрдүңөрбү? Ар кандай товар бар. Мен бар жогун таштайм силерге буюрса, бар жогун тартып, бар жок нерселерди буюрса такыр. Мына көрдүңөрбү? Керек болсо силерге заводдун печаттарын сүйлөштүрүп берсем деле боло берет, Ар түрдүү шамалдыргычтар. Мына кичинекей шамалдыргычтарды көрөсүздөр, өтө сонун экен качествосуна. Мына Румшин деген компанияныкы такыр. Мындай асып кое тургандар дагы бар үстүндө, мына карасаңар болот, көрдүңөрбү? Мына жерден аябай сонун товар урап атат. Муну өзүңүздөр билесиздер, мен айтпасам да, бул тиги аштарды чыгарат го. А бирок мунун качествосу мага аябай жакты, туугандар. Карасаңар, бунун күчү аябай күчтүү экен, күчү аябай күчтүү экен. Машинаны да көтөрүп кетип атат да бул машинаны. Азыр силерге белгилеп берейин, муну айтсам да түшүнөсүздөр, калдыктар бар такыр, мына. Аштарды чыгарат го, өзүңүздөр билесиздер, а. Анан күчүн көрсөтүп берейин мен силерге. Карагыла. Мен ушунун үстүнө чыгып алсам, ырастан. Мен ушунун үстүнө чыгып алсам, мен көтөрүп атат. Аш камыр чыгарып эле калбай, машинаңарды да көтөрүп иштетсеңиздер болот экен, карагыла. Чамасы. Азыр көтөрүлүп атат. Мени да көтөрүп кетип атат, туугандар. Күчү ушу эки болсо болор. Көргүлө. Бунун качествосуна кадыржан болгула, туугандар, а. Эгер кимге ким керек болсо, кабарлашып алдырып алсаңар болот. Бул калыптар, өзүңөр билесиздер, аш чыгарат. Мына көргүлө, туугандар, мына калпынан алтоо бар. Бизге ар түрлүү калыптар бар. Ар түрлүү аштарды чыгарсаңыздар болот. Мынаны көргүлө, такыр темир. Аласыздар. Айтпасам да билесиздер да мына. Бул жерин бурап чыгарып туруп эле калып салып, бассаңыздар да иштейт мына. Баасы болгондо аябай арзан, могу завод менен прямой сүйлөшүп атам мен азыр. Болуп да, мага бунун качествосу аябай жакты, туугандар, э. Мына эки цветте болот, мына мындай чыккан. Алдыга басат. Авто чыгат, а бирок. Артка жылат. Көрдүңөрбү? Өтө сонун. Эгер кимге ким керек болсо, ушул оптомдон ушундай качествода кабарлашкыла мага, кайрылгыла. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Туугандар, силер билесиңер да, 5-айдын 1-и эмгекчилер байрамы, 5-айдын 4-ү жаштар байрамы. Ошол байрам себептүү буякта дем алыш болуп атат да, силерде деле дем алыш болуп атабы, 10 күндүк? Кытайдакылар деле дем алат, туугандар. Товарларыңар жүрөт. Товарым качан келет, качан келет деген туугандарга айтып коеюн, товардын алды бар болду Бишкекке, арты дагы жүрүп атат. Ошого, туугандар, силер дагы бизди өзүңөр да көрсөңөр болот. Бизге дагы дем алыш керек, силерге окшош. Биз деле байрамда дем алат, фабрикалар, заводдор, мисалы ушундай шоперлер деле үйлөрүнө кайтып жакшылап дем ала турган кеп. Карголор дагы дем алышта болот. Эми такыр баары жогу калпына түштү. Мына такыр басылып жолго түшүп атат. Көрдүңөр, э, мына товар деген такыр. Ушундай жүрөт товарларыңар. Дагы эле айтарым, керек болсо дагы эле бизге кайрылууну унутуп калбаңыздар. Кандай товарыңар болсун, карго боюнча болсун же башка заказдар боюнча болсун, айта берсеңиздер болот, э, туугандар.